Токаев террорчыларга каршы эскертүүсүз ок атууга буйрук бергенин билдирди. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев 7 январда телеканалдар жана интернет сайттар аркылуу кайрылуу жасап, өлкөдөгү соңку кырдаал боюнча маалымат берди. Анын кайрылуусунун текси Ак Орданын сайтына да жарыяланды. Ал өлкөдө антитеррордук операциялар уланып жатканын, полициянын, улуттук гвардиянын жана армиянын күчтөрү менен масштабдуу аракеттер жүрүп жатканын маалымдады. Жалпысынан кырдаал турукташып калганын, конституциялык мыйзамдуулук калыбына келип жатканын айтты. Бирок террорчулар мамлекеттик жана жеке менчик мүлккө дагы деле зыян келтирүүдө, жарандарга карата курал колдонуусун улантууда. Ошондуктан укук коргоо органдарына жана армияга эскертүүсүз ок атууга буйрук берди. Чет жакта тургандар тараптарды тынчтык жол менен сүйлөшүп чечүүгө чакырыктар айтылып жатат. Кандай акылсыздык, кылмышкерлер жана киши өлтүргүчтөр менен кандай сүйлөшүү болушу мүмкүн? Биз чет элдик жана жергиликтүү куралдуу жана атайын даярдыктан өткөн баш кесерлер менен кармашып жатабыз. Бандиттер жана террорчулар, ошондуктан аларды жок кылыш керек. Бул жакын арада толук аткарылат, деди ал. Токаев ошондой эле ЖККнын алкагында жардам көрсөтүп жатканы үчүн Армениянын премьер-министрине, Орусиянын, Кыргызстандын, Беларустун жана Тажикстандын президенттерине ыраазычылык билдирди. Жашырынып жаткан жоочулардын топтору даярдыктарын мамлекет кантип укпай билип калганын сөзсүз аңдашыбыз керек. Алматынын өзүндө эле 20 000 бандит кол салды. Алардын дээрлик бардык облустардагы аскердик, административдик жана социалдык объектилерге карата акциялары так даярдыкта жүргөнүн, башкарылып турганын, жогорку чабуулдук даярдыкта жана зомбулук менен жүргөнүн көрсөтүүдө. Жоочулардан сырткары идеологиялык диверсия, дезинформация же фейктер менен алектенген, же элдин маанайын буруп турган адистер иштеди. Сыягы даярдык жана жетектөө менен бирдиктүү командалык пунктта жүргүзүлгөн деп айтылат президенттин сөзүндө. Булак Азаттык. Казакстан Кыргыз-Казак чек арасындагы 5 бекетти жапты. Кыргызстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин чек ара кызматы 7 январда казак тараптын демилгеси менен Чүйдөгү Кордай, Кара Суу жана Ысык көлдөгү Кеген чек ара бекеттери жабылды. Казак тарап чек ара бекеттеринин убактылуу жабылуусун бирдиктүү маалымат тутуму иштебей калганы менен байланыштырды. Буга чейин Кең Булуң, Токмок автоунаа бекеттеринин убактылуу жабылганы маалымдалган. Учурда Кыргыз-Казак мамлекеттик чек ара аймагында Чүй облусунда, Чалдыбар жана Талас облусунда чоң капка өткөрүү жайлары штаттык режимде иштеп жатышат. Кыргызстанга жүргөн казак жарандары Ак Жол, Ак Тилек, Каркыра өткөрмө жайлары аркылуу чыкса болот. Ал эми Казакстандын аймагында жүргөн кыргызстандыктар Чүй облусундагы Чалдыбар жана Талас облусундагы чоң капка өткөрмө бекеттери аркылуу гана кире алышат. Учурда Кыргызстандын жана 3-өлкөлөрдүн жарандары Казакстан аймагы аркылуу башка мамлекеттерге транзиттик каттоосуна убактылуу тыюу салынды. Учурда чек арада транспорт каражаттарынын тыгыны жок. Кыргызстан Казакстандагы коомдук саясий абалдын курчушуна байланыштуу Кыргыз-Казак чек арасынан өткөн жарандар үчүн милдеттүү түрдө коронавирус жоктугун тастыктаган ПЧР тести көрсөтүү талабын жокко чыгарган. Булак Азаттык.